Негизги дүйнөлүк диндер христиан, ислам, буддизм болуп саналат. Алардын ар бири көптөгөн ири жана чакан бутактарга жана секталарга бөлүнөт. Жаңы топтордун үзгүлтүксүз түзүлүшүнөн улам дүйнөдө канча дин, ишеним бар экендигин айтуу кыйын. Бирок айрым маалыматтарга караганда азыркы этапта миңдеген диний агымдар бар. Бир улуттун өлкөнүн чегинен чыгып көптөгөн улуттарга жайылган диндер гана дүйнөлүк диндер деп аталат. Монотеисттик көз караш бир кудайга ишенүүгө негизделген, ал эми бутпарастар бир нече кудайлардын болушун болжолдошот. Христиандык эң ири дүйнөлүк дин 2000 жыл мурун Палестинада пайда болгон, 2 же 3 миллиардка жакын адам аталган динди тутунушат. 11-кылымда католик жана православие деп бөлүнүү болуп, 16-кылымдарда протестантизмда католицизмден бөлүнгөн. Православие грек тилинен алынган түзмө-түз мааниси даңктоо, ал эми тарыхый мааниси туура пикир дегенди түшүндүрөт. Биздин заманга чейин 1-кылымдын башында пайда болуп, 4-кылымдарда Рим империясынын мамлекеттик динине айланган. Христиан агымдарынын арасында 3-орунду ээлейт. Христиан дининин негизги идеясы Иисус Христостун күнөөдөн арылтуу миссиясы. Христиан дининин догмалык негизин Библия түзөт. Ал эми католицизм кыргыз тилине которгондо жалпы аалам деген маанини түшүндүрөт. Католик дини христиан дининдеги негизги агымдардын бири. Ал динге дүйнө жүзүндөгү 650 миллиондон ашуун адамдар сыйынышат. Католицизм 3-5 кылымдарда Рим империясынын батыш менен чыгыш бөлүгүндө пайда болуп, жалпы христиан дининин ырым-жырымын колдойт. Бирок диний окуусунда, үрп-адатында жана уюмунда өзгөчөлүктөр бар. Католиктердин окуусунун булагы Библия жана ыйык жумок болуп эсептелет. Католицизмдин борбору Ватикан. Алардын чүркөөсү уюмдашкан белгилүү бийик шатысы бар мекемелердин системасы. Мисалы, Рим папасы чүркөө башчысы, апостол Петрдун мурасчысы, Христостун жердеги чыныгы өкүлү болуп эсептелет. Католиктердин дагы бир өзгөчөлүгү, алар эне кудайга, Мадоннага сыйынышат. Муну православие дининдегилер четке кагат. Ошондой эле алардын кудайга сыйынуучулугу өтө салтанаттуу, театрлаштырылган мүнөздө болуп, ыр аспаптык музыканын коштоосунда өтөт. Ал эми храм чиркөөлөр Иса пайгамбардын ар түрдүү айкелдери жана анын элиси тартылган картина сүрөттөр менен кооздолот экен. Католиктер кудайга, Иса пайгамбарга сыйынып, анын туулган күнүнө карата таттуу тамак-аш, даамдарды жасап конок күтүшөт. Протестантизм 16-кылымдардагы реформация багында католицизмден бөлүнүп чыккан. Протестантизмдин негизги жоболорун 16-кылымда Лютер, Кальвин, Цвингли иштеп чыгышкан. Протестантизмдеги адамдын кудай менен байланышы жөнүндө талкуулары анын католицизмден айырмаланган. Протестантизм окуусунун булагы ыйык китеп, Инжил деп эсептелет. Протестантизмдин негизги түрлөрү лютерчилик, кальвинизм, цвингличилик жана башкалар болуп бөлүнөт. 16-17 кылымда протестантизм феодализмге каршы күрөштө буржуазиянын идеялык куралы болгон. Протестантизм көбүнчө Скандинавия өлкөлөрүндө, Германия, Швейцария, Улуу Британия, Нидерланд, АКШ жана башка өлкөлөрдө кеңири тараган. 19-20 кылымдын башында протестантизмде теологиялык либерализм менен модернизмдин пайда болушу протестанттык фундаментализмдин өсүп чыгышына түрткү берген. Анда протестантизмдин этностук салттарга, эмгекке жана ишкердикке карата жеке көз караштарынын өзгөчө системасы пайда болуп, Европа менен АКШда диний философиялык агымдардын калыптануусуна, андагы философиялык жана маданий ой пикирлерге кыйла таасир берген. Ислам дини дүйнөдөгү эң жаш монотеисттик дин, ишенгендердин саны болжол менен 1,5 миллиард адамды түзөт. Негиздөөчүсү Мухаммед пайгамбар ыйык китеп Куран деп аталат. Мусулмандар үчүн эң негизги белгиленген эрежелерге ылайык ар бир мусулман күнүнө 5 мал намаз окууга, орозо кармоого, кирешенин жылына 2,5% кайрымдуулук кылууга, жумшоого, Меккеге ажылык кылууга милдеттүү. Буддизм жер шарындагы 3 дүйнөлүк диндин эң алгачкысы буддизм. Ал 2,5 миң жыл мурда Индияда пайда болгон. Анын негиздөөчүсү биздин заманга чейин 4-5 кылымдарда Индияда жашаган Будда деген ат менен белгилүү Сиддхартха Гаутама. Учурда дүйнө жүзүндөгү буддисттердин саны 700 миллионго жакын. Буддизмдеги башкы максат улам кайра жарала берүүнүн чынжырчасынан чыгуу. Буддизм мифологиясына ылайык дүйнөгө 1008 Будда, болжол менен 5000 жылда бирден Будда жаралып келиши керек. Ар бир Будданын мыйзамынын өзгөчө күчү 500 жылга гана жетет. Андан кийин ал күч акырындап алсырайт. Ал эми дүйнө кийинки Будда жаралганга чейин туңгуйукка, караңгылыкка чөмүлөт деп эсептешет.